Берекелүү Рамазан программасы. Эфирде Берекелүү Рамазан программасы. Биз бүгүн эфирдин алкагында мусулман аялзатынын имиджи жана адеби деген темада маек курабыз. Бизге маек куруу үчүн конокто теолог, коомдук ишмер Айжан Акылбекова конокто. Саламатсызбы, эфирибизге кош келиптирсиз. Алейкум салам. Рахмат. Кирип келген Рамазан айыңыз менен куттуктайбыз. Рахмат, силерде да бирге болсун. Анан бүгүнкү темабызга байланыштуу ушу жалпы эле жалпы мусулман анчинен жоолукчан аялдардын имиджи жөнүндө сүйлөшкүбүз келип атат. Негизи эле мусулман аялдардын имиджи болуш керекпи жана болсо кандай болуш керек? Мээримдүү жана ырайымдуу Алла Тааланын ысмы менен баштайбыз. Аламдардын жаратуучусу Алла Таалага чексиз мактоолор жана шүгүрлөр болсун. Анын элчиси, пайгамбары, кулу, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафага Аллахтын салават саламдары болсун. Менимче диндин бир элементтеринин коомдо көзгө көрүнүп калуусу менен мусулман аял заты өзүнүн имиджине өтө кылдат мамиле кыла турган учур болуп атат окшойт. Бир учур болгон мусулман аял заты башына эле жоолук салынып алса болот эле деген учур болгон, бирок биз ал учурдан өтүп кеттик, кудайга шүгүр. Азыр илим алуу дагы өзүнүн нугуна түшүп келаткандай, мусулмандар дагы өзүнүн бир эреже тартиптерге баш ийип парызын аткарып келаткандай, бирок адеп маселеси менимче бүгүнкү күндө актуалдуу маселелерден бири. Имидж дегенде эми биз ошол адепке дагы токтолуп кеткенибиз жакшыраак, туураак деп ойлойм. Анткени негизи дин таратуу, динди коомго сиңирүү деген ошол жашаган коомуңдун каада салтын, үрп адаттарын эске алуу менен гана бир сиңимдүү нерсеге айланышы мүмкүн да. Ошондуктан биз исламдашуу бир процессинде ошол каада салтыбызга, үрп адатыбызга көбүрөөк көңүлгөнүбүз жакшыраак болот деп ойлойм. Негизи ошо сиз айтып калбадыңызбы, адепке дагы көңүл буруш керек депчи. Анан чындыгында эле имандан биринчи адеп көрүнөт деп айтылат э. Анан кийин ошо адепти кантип оңдош керек? Мисалы эми ар кандай бизде азыр соц тармактар көп өнүктө, ар кандай соц тармактарда видеолор болобу же талкуулар болобу, ошо жоолукчан айымдар дагы өзүнүн адебин кичине жакшы эмес жагынан көрсөтүп койгон учурларды болуп калып жатат да. Анан буга тиешелүү өзүңүздүн пикириңизди айта кетсеңиз. Адеп маселеси баардыгыбызда эле бар деп ойлойм. Бир мындай группаларды, адамдарды бөлүп айта албайбыз. Баардыгыбыздын адебибизде маселе бар. Болгону бизге сырттан караганда бирөөнүн туура эмес жактары күтүп алышат экен да. Көбүрөөк көрүнөт. Анан ооба, сиз айткан туура, жоолук салынган айымда жоопкерчилик көбүрөөк болгон өңдүү. Анткени жоолук салынгандан кийин көпчүлүк масса ойлошу мүмкүн, бул өзүнүн максаттарын так аныктап билип жоопкерчиликтүү бир кадамга барды деп жакшы күмөн кылышат, Алла ыраазы болсун. Бирок көп учурда жоолукка келген айымдар бир эмоция менен мотивационный бир сабактарга барып алып эле жоолук салыныш керек экен деп салынып алган деле учурлар көп болуп атат тилекке каршы. Бирок адам акылды иштетиш керек. Анан ушул тандоо жолуна келгенде мындай акылга алчаап анализдеп көрүптүрүп келиш керек болуп атат. Чындыгында адепти оңдоо маселеси биз буга илим алыш керек деп жооп берип келе жатабыз. Бирок илим деген көрдүңүзбү? Илим кээ бир учурда адамды мен билем деген текеберчиликке алып барып коюшу мүмкүн экен. Жогоруда туура айтып өттүңүз. Адептен мурун, илимден мурун адеп көрүнөт. Адам мындай басып келе жатканда, сага учурашканы келе жаткан адамдын 5-6 кадамынан эле анын илимин көрө албайсың. Ал доктор, наук болгон илимий бир степени тепкичи болсо дагы ал көрүнбөйт, профессор болсо дагы көрүнбөйт, аалым болсо дагы көрүнбөй калышы мүмкүн. Бирок сага келе жатканда сүннөт деп жылмайып келе жатабы, улуу адам экен деп башын ийип келе жатабы, же жолдон башкаларга тоскоол болбойюн деп жолдун чети менен басып келе жатабы, мына ушул нерселер адамдын кимдигин, адамдын адебин, тартибин, маданиятын көргөзүп кое турган нерселер. Демек адам илим алып жатканда ошол илимди өзүңө сиңирүү менен балким алектениш керек болуп атат да. Бизде баардыгы дебейм, бирок көбүнчө массалык түрдө азыр илим алуу мындай жанданып өзүнчө кайра жаралуу болуп аткан сыяктуу бир нерселерди байкап атабыз. Бирок илим алууда адам окуп үйрөнгөн нерсесин, уккан нерсесине өзү амал кылып ошону аткарып көрүш керек болуп атат. Анан өзү амал кылбаган жашоосунда практикалап жашап көрбөгөн нерселерин айтуудан тыйылышыбыз керек болуп атат. Бул биринчи ошол илим алуудагы адептердин негизи болуп атат. Демек
Allah Taala'nın karnından kimdir saktalıp kalat degenimizde ilimdüler de atat. Anan ilimdüler iyi biz saktalıp kalat eken biz de bunday jaylanış oturup kalganda ilimdülerdün içinen takvalar de atat. Takvalar degenden geyin biz eken biz de özün takva degenler jaylanış oturup kalgandan geyin takvalardın içinin çın ıklastuğlar dep koyu atat da. Şonun için ilim aluda dağı dinge, eline, ulutuna büt bardık nersege mınday adamdık bir aybandık nerselerden joğuru koyulgan maksatlardan bardığında çın ıklastuğluk zarıl nerse olu. Anan özü atkargan nersesin gana başkalarga jetkirüü balkim uşul ilim alunun adepterine giret dep aytsak bolot. Anan uşu adeptülük üydön baştalabı, üydön baştalış kerek bi? Jol bolsa eger de üybülödön baştalbagan uçurda adam özün öz alınça önüktürüp, jol bolsa adebin oldop jakşıtsa bolobu? Sözsüz türdü. Biz buga kebir salaktarda kayrılıp jürübüz. Bir muun boldu, balkim uşu bizdin 80-nji jıldarda tuulganı, biz uşu 70-80-nji jıldardagı tuulgan муундар bir системалардын алдында калып калды да биздин ата-энелерибиз балким каада салтыбыздан дагы алыстап кетти, күрүп адаттар сакталбай калган бир учурлар болду, динден да алыстаган учурлар болду, башка маданияттын мындай карамагында, башка маданияттын көзөмөлүндө болуп калган учурларда ошол кыргыздын керегем сага айтам келиним сен ук деген бир сонун адеп маселелери эркектин көзүн тик карабай келини ыйба кылган көчөдө бир эки эркек чогулу отуруп калса келиндер айылдын башына айланып өткөн бир адептер сактала турган учурлар сакталбай калды дагы үй бүлөнүн ичинде үйрөтүлө турган бир тарбия маселелери тилекке каршы ошол учурду өткөрүп жиберди ата-энелер ушундай бир учур болуптур. Бул кайсы учурлар десек, тарбия берүүдө биз негизги көңүл буруп турган 4 жаатты айтып атпайбызбы? Физикалык тарбия берүү, интеллектуалдык тарбия берүү, жүрөктү тарбиялоо, руханий тарбия берүү деген сыяктуу нерселер. Ушул тарбия берүүдө биздин эне аталарыбыздан Алла ыраазы болсун, бизди колунан келишинче жакшы багууга аракет кылды деп ишенебиз. Бирок ошол кандайдыр бир жанагы көзөмөлдөрдүн астына калган учурда балким бизге ошол үрп адатты, каада салтты, динибизди үйрөтүү деген сыяктуу нерселер көз жаздымда калып кеткендиктен көптөгөн миңдеген, миллиондогон адамдар ушул жүрөктүн руханий тарбия албай калган учур болду дагы. Эми мына азыр 30га чыгып, 40га чыгып анан адебимди оңдош керек экен. Адамдарга туура адилеттүү мамиле кылышты үйрөнүшүм керек экен деп биз адашып, жаза басып, кетменди басып, чекебиз көгөргөндөн кийин анан мына азыр адепти үйрөнүүнүн жолунда болуп атабыз. Буга да Кудайга шүгүр. Бирок бизде эмне деген үмүт жанып турат десеңиз, бизде жок дегенде өзүбүздүн балдарыбызга туура багытта ошолордун жүрөктөрүн жаратканы менен байланыштырып, улууларга бир ызаат менен мамиле кылууну үйрөтүп, адамдардын бир акысына кирбөө деген нерселерди үйрөтүп коюу мүмкүнчүлүгү бүгүнкү күндө биздин колубузда болуп атат. Ошол мүмкүнчүлүгүбүздү чыгарып жибербешибиз керек. Бирок мен үйдөн тарбия көрбөй калгам, ата-энем мени тарбиялабай койду эле, мен жүрөгүмдү жараткан менен байланыштырбай коюптур, мен күнөөлүү эмесмин дей албайбыз. Анткени Алла Таала ар бирөөбүзгө акыл берди. Ошол акылың менен ааламды кара. Алла Таала жараткан нерселердин баардыгын карап, ошонун кожоюну бар экенине акылың менен жетип барсаң болот. Өзүңө өзүң тарбия берип, өзүңдү жакшыртуунун үстүндө иштесең болот деген көргөзмөлөр бар үчүн биз 40га чыксак дагы, 50го, 70ге чыгып калган күнү дагы жакшы жолго түшүп, адебибизди жакшыртуунун үстүндө дайыма иш алып барышыбыз керек деп ойлойм. Жакшы анан сиз дагы көп өзүңүздүн пикириңизди билгизгенгизде билим алууга көп көңүл бурасыз да. Билим алыш керек ар бир аял заты үйдө отуруп иштебейм деген күндө дагы билим алуу керек деп айтканыңыз бар да. Анан негизи эле мусулман аял заты үчүн билим алуунун маанилүүлүгү тууралуу айта кетсеңиз, билим алуунун маанилүүлүгү өзүн өзү өнүктүрүү боюнча. Аябай сонун суроо. Мен бул суроону укканда моундай жүрөгүм ташкерделип кетет да деп коебайм. Бул абдан маанилүү, чындыгында абдан маанилүү. Билим эмне үчүн маанилүү деп биз абдан ишенимдүү мындай таянган таянычыбыз болуп туруп айтып атабыз. Анткени жараткан Аллах субхана ва тааля өзү айтып атат э. Бешиктен баштап кабырга чейин мусулман аял заты үчүн дагы, эркек үчүн дагы илим алуу парз деп атат да. Ошон үчүн биз бул парзды татыктуу мындай сүйүнүп аткара турчу парз. Анткени акылдууга дүйнө кенен,
Akılың болсо, билимиң болсо, дүйнө таанымың кең болсо, сен бул дүйнөдөн рахат алып, жыргап жашай аласың. Адамдарды жакшы көрө аласың, адамдарды сыйлай аласың, адамдарга адилеттүү мамиле кыла аласың. Керек болсо, душманыңдын дагы сүйө турган бир сапаты болот. Душманыңдан да үйрөнчү нерсең болот. Бирок ушул нерселерди билиш үчүн адам көзүн ачыш керек. Ачыш керек дегенде жанандай көз ачык сыйкырчы эмес, билим менен ачыш керек. Адам көзүн ачкан сайын дүйнө кеңейет дагы. Дүйнө адамдар башка көп масса көрбөгөн нерселерге көзүн ачылып баштайт. Ошондуктан эмне үчүн мусулман аялзат үчүн билим алуу маанилүү? Мунун ичинде көп мусулман аялзаты билет, ал үйдө отуруп, үйдүн ичинде лидер болуп, үйдүн ичинде башкаруучу, үйдүн ичинде тарбиячы болуш керек. Көп мусулман аялзаты билет, ал коомго чыгып иш алып баруу ал үчүн важип милдет эмес экенин билсе дагы, эмне үчүн илим алыш керек ал үзгүлтүксүз десе, анткени ал ошол коомдун келечектеги жарандарын дайындай турган медресе деп атабыз. Эне мектеп, эне медресе. Анын балдарын ал үчүн бала бакчадагы тарбиячы тарбиялап бербейт, мектептеги мугалимдер тарбиялап бербейт, университеттеги профессорлор тарбиялап бербейт. Бул сенин түздөн түз милдетиң. Ошон үчүн мен үйдө турам, эч качан иштебейм, эч качан коомго чыкпайм десеңиз дагы сиз милдеттүү түрдө окушуңуз керек. Биз бүгүнкү күндө дипломдон жогорку билимдин дагы мындай кадырын чүрүп баштадык. Жогорку билимдин кереги жок, анан Илон Масктын деле диплому жоктурбайбы деген сыяктуу нерсе. Илон Маск менен Эйнштейн булар исключение деп коет. Булар адаттан тышкары көрүнүш. Сен Илон Маск дагы эмессиң, Эйнштейн дагы эмессиң. Сен кадыресе бир кадимки жөнөкөй жарансың. Демек сөзсүз түрдө милдеттүү түрдө жогорку окуу жайдан окууну сунуштайм. Онлайн болсо дагы, анткени бир нерсени 4 жыл бою, 5 жыл бою ошол нерседе сабырдуулук кылып, дисциплинаңды көргөзүп үйрөнүү деген бул такыр башка маселе. Бирок жогорку окуу жайда окуп, диплом алуу сенин билимдүүлүгүңдүн көрсөткүчү болуп бербейт. Сөзсүз түрдө жогорку окуу жайдан окугандан кийин аял болобу, эркек болобу өзүн өзү өнүктүрүүнүн, өстүрүүнүн үстүндө иштеш керек. Бирок ушул кайсы багытта болуш керек десе, өзүңдүн жөндөмүңдү аныктап, анан ошол жөндөмүңдү жогорулатуу, жөндөмүңдү мындай мастерликке жеткизүүнүн үстүндө иштеш керек болот да. Анан ошо жөндөмдөрдү мастерликке жеткирүүдү атпайсызбы? Ошого мисалы эмне керек? Ар бир эле аялдын колунан келе берчү нерсеби же буга дагы кандайдыр бир эрк керекпи же дагы керектелүүчү нерселер барбы? Бул жанагы Илон Маск менен Эйнштейндин маселесиндей нерсе болду. Мындай адамдар бар да кээде, маселен Сабира Күмөшалиева менен Муратбек Рыскулов корифейлер. Сахнанын, кыргыз сахнасынын, театрынын, киносунун. Бул адамдардын сиз менен мага окшоп дипломдору жок болчу, кызылы дагы, көгү дагы жок болчу. Булар тубаса таланттар эле да. Биз аларды көргөндө мындай суктанып бүтпөйбүз, ушундай адамдар биздин коомдо болгон экен деп суктанып бүтпөйбүз да. Бирок алардын эле жанында кызыл дипломдору көтөрүп жүргөнүбүз деле бар. Алардын караанына шоуна ишпей калабыз да. Бул диплом деген демек таланттын көрсөткүчү эмес, жөндөмдүн көрсөткүчү эмес, көрдүңүзбү? Ошон үчүн жанагы адаттан тышкары деген адамдар мына ушуга окшогон таланттуу, жөндөмдүү адамдар. Ооба, сиз экөөбүз бир эле өнөрдү үйрөнүшүбүз мүмкүн, бирок сиз таланттуу болуп кетишиңиз мүмкүн дагы, мен кадыресе бир адамдардын катарындагыдай ошол ишти аткарышым мүмкүн. Бирок таланттуу адам жанагы боз массанын ичинен суурулуп чыккан адамдар, жылдыздай болуп күйүп турган, оттой болуп жанып турган адамдар болот. Бирок адам жасаганды адам жасайт. Сиз деле сайма сайганды үйрөнсөңүз болот, мен деле үйрөнсөм болот. Бирок Асель Калканованын жасаганы башка да. Анткени ал өз ишинин чебери, ал таланттуу инсан, ал жөндөмдүү инсан. Сиз экөөбүз деле сайманы сай алабыз, бирок Калканова эжекедей сай албайбыз, көрдүңүзбү? Ошон үчүн бардыгыбыз жасасак болот, бирок ар кимибиз өзүбүздүн алыбызга, жөндөмүбүзгө, дүйнө таанымыбызга жараша албарат экенбиз ошол иште деген сөз. Анан балдарды туура тарбиялап, аларга жакшы бир билим бериш үчүн, бир медресе болуш үчүн энелер билимдүү болуш керек деп атпайсызбы? Анан кыздарды дагы тарбиялап жаткан энелерге эмнелерди эске алыш керек дейт элеңиз? Мисалы мурун кыздар болсо кыз баланын үй тиричилик кылганы, ошо айтып өткөндөй кол өнөрчүлүгү бааланганы азыркы заманда кандай болуш керек? Ушул нерсеге мен 100% 100% 100%, Алла канча өмүр берсе ошончо айта берем деп ойлойм. Кыргыздын каада салтын үрп адатына кайтыш керек кыздар. Биринчиден бул өзөгүнө кайтуу деп аталат. Албетте
dinin yürünü деген маселе эмес. Бул биринчи маселелерден. Бул милдеттүү түрдө үйрөнүш керек, жаратканын билиш керек, пайгамбарын билиш керек. Бирок андан кийин сен кимсиң дегенде сен кыргыз боло албайсыңбы? Демек сени сактап турган, 100 жылдан бери келаткан, сени бышырган, сага өзөк болуп бере турган бир нерселер бар. Бул ошол жүктүн бурчуна отуруп саймасайбы? Бул аялдарды сабырдуулукка тарбиялай турган мектеп. Азыр бир кызды саймасайгызып 1 жыл Асележени билесизби? Дүрия жолук сайганын 7 жыл сайган жолугу бар. Асел калкана жекенин. Көрдүңүз бү? Бул эмне деген, эмне деген сабыр? 7 жыл отургузуп, азыр бир кызды, эгерде ошол дүрия жолукту сайдыра турган болсоңуз, ал эмне болот десе, ал сабырдуулукка, ал чыдамдуулукка үйрөнөт. Демек ал үй бүлөдөгү бир пайда болгон маселелерге дагы ошондой сабырдуулук менен чыдамдуулук менен мамиле кылат деген сөз. Чамаданын даярдап, мен энемдин ичине баткам, сыртына дагы батам деп үйүнө кетип калууга ар качан дайын болуп жашабайт. Ал бир нерсенин жыйынтыгын көрүш үчүн өмүрүн арнаш керек экендигин билет. 7 жылдан кийин бүтөт бул жоолук. Ага чейин мен сабыр кылайын деп жашайт. 10 жылдан кийин ушул мамилени курайм, ага чейин мен сабыр кылайын деп жашайт. Демек кыргыз аялзаты айрыкча ушул өспүрүм кыздарды, тестер кыздарды отургузуп коюп жүктүн бурчуна билесизби? Бурунку кыргыздардын гана гада салтында эмес, бул башка ошол Достоевскийдин доорунда деле окусаңыз, Толстойдун доорунда деле аксөөк аялдарды кандай кылып тарбиялаган десе, алар деле ошентип саймасайган, үйгө отуруп пианинонун ойношуп, саймасайышып, классик тердин баарын чыгармаларын окушуп ушул нерсеге биздин өзөгүбүзгө кайта турган болсок, бул биздин сабырыбызды мындай табигый түрдө тарбиялай турган нерсе болот да. Сырттан келген маданиятты адамдарга сиңирүү кыйын болот. Бирок өзүңдүн өзөгүңө кайтуу, сенин кениңде жаткан нерсени ойготуу бул өтө тез болот. Маселен, машинеде менде баш бутой бар да, анан анын жанында башка Шопенди коюп алам, Магомаевди угушум мүмкүн анда санда деген сыяктуу. Аларды деле мындай жыргап угасың кээде, бирок жана маш бутой ойногондо башка клеткаларың ачылып, жүрөгүң кошо ойноп ойногонду билбесең дагы колдоруңан бери кыймылдап жанагы кениңдеги катылып жаткан кыргыз деген нерсенин баардыгын, териңдин баарын ойготот да, жанагы фриссон деп коет кан, жакшы музыка укканда. Демек ушул нерсеге кайтсак, биздеги жана тарбиянын өзөгүн жакшы салып алат элек. Жаратканды тааныганга, руханий бир тарбия берүүгө, ошол өзөгүбүзгө кайтуу бизге бир чоң мектеп болот эле деп ойлойм да. Абдан жакшы. Анан имиджге дагы кайра кайтсак, мисалы имидж деген бул визуалдык образ менен жан дүйнөнүн бири-бирине дал келүүсү айтылат экен да. Анан сиз имиджге өзүңүз канчалык деңгээлде көңүл бурасыз? Өзүңүздүн имиджиңизге дейли. Мен тубаса ушундай ак сөөкмүн да. Кыргыздар ушундай го. Эки кыргыздын бири эле ак сөөк, анан чортамандар кайдан чыкты деген жакшы сөз чыгат эмеспи? Мен ушул нерсеге ишенгим келет аябай. Мага кыргыздардагы улуттуулук, өзүнүн ордун билген, кадырын билүү деген сапаттары бар кыргыздардын. Аябай жагат ушул нерсе. Анан мен кемпирдин кызы эмесмин да, мен тайнем баккан 13 жашка чейин, өспүрүм болгонго чейин. Анан эл катары мен деле айтып коеюн, мен тайнем деле ак сөөк киши эле. Мындай 40 кыз жумшап койгон, ак боз атты минип койгон ушундай адам эле. Анан ушул тайнем айтып койчу. Мындай адамдарды тоотпогон мүнөз бар да кыргыздарда. Мындай кушуматтанып алдына чыга калуу деген менимче бир башка бирөөлөрдөн келип калган нерседей көрүнө берет да. Анан көтөргөн асманы бийик болсо таштап жиберсин деп койчу эле да. Мындай бир кашын көтөрүп туруп. Демек кыргыздарда ушул нерсе бар. Бул текеберчилик эмес, бул мындай өзүнүн ордун билүү, кадырын билүү деген сөз да. Кушуматтанып бирөөнүн алдына төшөлө калуу деген маселе жок. Зааттайсың, урматтайсың, бирок төшөлө калбайсың деген сөз да. Көрдүңүзбү? Демек ушул өзүңдүн имиджиңе көңүл буруу дегенде, эмне үчүн ушул тайнеме кайрылып калдым? Алла ыраазы болсун, ушул Фатиханы үйрөтүп биринчи жаратканды тааныштырган адамдардын катарында эле. Ошол биз бир нерсени көрүп туруп үлгү алат экенбиз да, ошол адам көз алдыма келе берет. Мындай баскан турганы, сүйлөгөнү, көтөргөн асманың бийик болсо таштап жибер деген нерселери, маселени ушул нерселерге көп көңүл бурам. Анан азыркы учурда тилекке каршы мындай орто муунду карап туруп, мен ушул аялдай болгум келет деген нерсе жок болуп атат дагы. Анан биз ошол эс акылыбызда сактап калган ошол тайэнелерибиздин, чоң энелерибиздин образы мага көп жардам берет. Ошолордой болуп көп сүйлөбөй, конокко мындай айылга ашыгыраак баспай, бирөөнүн аркасынан сүйлөбөй деген сыяктуу мусулман аялзатына, кыргыз аялзатына тиешелүү нерсени мен ошол тайнемдин сөздөрүн алып жүрүүсүн көп эстейм дагы.
жагы. Анан аракет кылам. Бирок билбейм, менин колуман канчалык келип атат. Ушул жолугума, эле чегиме сөз тийип калбасын деп аябай аракет кылам. Аракет кылам дегенде кандай? Аракет кылуу деген бул менин сабыр кылуума эле тиешелүү нерсе. Коомдо болуп жаткан кандайдыр бир терс көрүнүштөрдүн баары эле баарыбызда бар. Бирөөбүздө көбүрөөк, бирөөбүздө азыраак. Коом сөгүнчөөк болсо сен деле сөгүнчөөксүң. Коом калпыч болсо сен деле калпычсың деген сыяктуу нерселер аздан болсо дагы баарыбызда мындай адат болуп калган нерселер бар. Ошолордон арылууга аябай аракет кыламын. Анткени бул элечекке жарашпайт. Элечек кийип туруп анан элестетип көрсөңүз мен сөзүмө турбай атсам, же сагыз чайын алсам, же семичке чагып койсом, же таштандыргытып койсом деп ушул элечектин кадырын түшүрбөгөнгө, же болбосо жолук салынып жүргөн болсоң, мен мусулман аялзатымын, дениме сөз тийип калат деп ушул майда нерселер болсо дагы көзөмөлдөгөнгө аракет кылам. Жана башка мусулман аялзатына деле бул нерсе тиешелүү сөзсүз болсо керек. Сөзсүз түрдө баарыбызга, баарыбызга эле тиешелүү го. Эми бирөөгө азыр сөз айтыш да кыйын болуп калбадыбы? Анткени сын пикир, конструктивдүү сын пикир айтылыш керек албетте, бул туура нерсе. Бирок сын пикирди кабыл алыш үчүн дагы адам өзүнүн дареметин билиш керек экен да. Чындыгында мен ушул нерсени билбейм, билип койгонум жакшыраак экен деш үчүн дагы бир акылдын көрөнгөсү болуш керек экен ал адамда. Ошон үчүн азыркы кезде унчукпай эле өзүңдү оңдоп жүрүү менен алек болгон жакшыраак болгон сыяктуу. Анан негизи аялзаты үчүн динде баягы узун кийинип, жолук салынып жүрүү, жолук салынуу бул парыз болуп атпайбы? Анан коомдо дагы кийинип өзүн алып жүрүүгө да токтоло кетсеңиз, анткени айрым учурда коомдук транспорттарга түшкөндө, же болбосо көчөдө жүргөндө баягы көйнөгү жерге тийип, жер тийип калса, аны дагы бизде азыр баардыгы ачык болгон үчүн дароо талкууга алынып калган учурлар болуп атат да. Анан кийинип жүрүү маданияты дагы кандай болушу керек негизи? Караңыз, биз ушул маданият деген сөз аябай мындай бычактын мизинде турган сөз да, опурталдуу сөз. Кичине жарым кадам бул жака, жарым кадам бул жака болсо эле бул жагынан фанат, бул жагынан фанат болуп кетесиң да. Ошон үчүн айтып атабыз да, динди, диний маданият деген бар өзү, жалпы мусулмандарга тиешелүү. Бирок ошол диний маданият дагы андан кийин улуттук деп карап чыгыш керек болуп атпайбы? Маселен ошол эле макул диний маданият деле дагы мусулман аялзатынын имиджи жалпысынан кандай дегенде, ал кайсы улутта болбосун анын авраты жабык болуш керек. Бетири анан бул жеринен башкасынын баардыгы жабык болуш керек дейли дагы. Анан бир арабка менен кыргызды алып көрөлү да. Анан алып көрсөңүз, ал арабка жер чийген, жарым метр шлейфи калган жанагы кара абайкасын кийип жүрүүсү анын маданиятына туура келет. Бирок кыргызга ал туура келбейт. Анткени кыргызда деген эшикте ылай болот, кыргыздын эшигинде иттери бар, жана башка таштандылар бар деген сыяктуу нерсе. Анан кийин жарым метр шлейфиң менен жердин баарын шыпырып барып, анан кайсы жерге намаз окуйсуң, нажасаттын баарын чогултуп алып, бир ыплас нерсени. Ошон үчүн жанагы географиялык абалды эске алуу шарт болуп атат да. Ушундай кичинекей жана тонкостьтер деп атпайбыз, ушул кичине бир кырларын жонуп алсак, учтуу кырлардын учунда жүрөбүз да биз жанагы эчкилердей болуп. Бирок ошолорду жонуп койсок болот да. Демек узун кийип абратты жабалы дагы, бирок жанагынтай ылайды, таштандыны шыпырбагандай кылып этектерди жыйнап койсок болот, жерге тийгизбей деген сыяктуу. Маселен ошол эле араб улутун айтып атам, анткени биз көбүнчө ошо арабтын маданиятына оолугуп кетип атпайбызбы? Ооп кетип атабыз дагы. Ушул демек мен динге келгенде ушул кара байканы кийишим керек экен деп атабыз. Ооба, Алла ыраазы болсун, такваачылыкка балким жатат. Көзгө көрүнбөйүн, өтө мындай эркектердин көзүнө илинбейин деген жакшы ниет менен кийип атат деп жакшы күмөн кылабыз. Бирок биздин жүз жылдык тарыхыбызды алганда, өзөгүбүзгө кайтканда, кара кийим бул азалуу кийим болуп, мен муну какшап эле келатам, азалуу кийим болуп элестеткендиктен муну дароо коомдун аң сезиминен алып салуу мүмкүн эмес. Кара кийдиби, мунун эрөлүп турбу деп эле коет, болду. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн жаш кыздардын абратын жапсын, ага эч ким эч нерсе дебейт. Маселен сизге бир нерсе дейби? Татынакай кийинип жүрөсүз эшикте, мен карап турам, эртең менен келат эле ойлоп аттым элем, Алла ыраазы болсун, жаркын аябай сонун кийинет, ылайыктуу деп. Же болбосо мага деле эшиктен бир нерсе айтканын мен укпайм да. Этек башымды жыйнап жүрөм, белдемчимди кийип жүрөм, же бир ак, башка ачык түстөгү кийимди кийип жүрөм. Бирөө карап мен эмне жолук салынып алгансың дегенин деле уга элекмин да. Демек бул өзүбүздүн жеке жоопкерчилигибиз, анан коомдо тыкан таза кийингенибизден деле көз каранды болушу мүмкүн да, толук түрдө. Жакшы, анан динде баягы сеттик жашоо менен диний жашоону интеграциялоо боюнча көз карашыңызды айта кетсеңиз.
мындай нерсе бар да. А биз эми эркин, анан светтик өлкөдө жашап атабыз. Мунун минусу дагы бар, плюсу дагы бар. Плюстарына токтолоюн, э? Минусуна токтолсок, бул дагы наалып баштады дейсин. Плюстар аралаштырып эле айтып кетебиз. Динктуу эркиндиги болгонуна биз чындыгында Кудайга шүгүр дешибиз керек. Каалаган жерибизде байкасаңыз, азыр Алла разы болсун, бардык жанагы чоң-чоң дүкөндөрдө, маркеттерде, соода кылуу чоң бир түйүндөрдүн бардыгында намаз окуй турган жерлер болуп атат. Сулуулук салондорунан бери намаз окуй турган жер. Кайсы жерге барсаңыз, даже алгана эмес, орустар кафелерди ачса, тамагын, ашканасын халалдаштырып намаз окуй турган жери жок болсо, маселен, мен барганда гезит салып бере калып, кийимин салып берсе дагы намаз окуганга шарт түзүп беришет. Мына бул жагдай биз үчүн мындай Кудайга шүгүр дей турган жагдай. Экинчиден мусулмандар бир нерсени эске алыш керек. Алар таасир бере ала турган жагдай бар, таасир бере албай турган жагдай бар. Таасир бере ала турган жагдай деп эмнени айтабыз? Адептин үстүндө иштөө, илим алуунун үстүндө иштөө, адамдарга жамандык кылбоо, зыянын тийгизбөө. Ошол жагынын бардыгына мамлекеттин сага тиешеси жок. Эч ким келип, сен эмне адамдарга жакшылык кылып атасың? Кылбагын, эркинсиң, өз билгениңди кыл дебейт да. Сен башыңды жаап, татынакай арагыңды ташта, тамекиңди ташта, калпайтууңду ташта, урдооңду ташта. Мамлекетке жардам гана кыласың ушулардын бардыгын кылсаң, туурабы? Демек, сен системага таасир бере албагандан кийин өзүңдүн алың жеткен адебиңди, илимиңди түздөп, адамдарга сый урмат менен татынакай мамиле кылып, өзүңдүн чөйрөңө, өзүңдүн үй бүлөңө, өзүңдүн айылыңа, кошунаңа пайдаңды тийгизип жашай турган мүмкүнчүлүк ар бирөөбүздө бар. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн ушул эркиндикти баалашыбыз керек. Анан бул эркиндиктин минус жактары дегенде мусулмандарга берилген эркиндик башкаларга да ошондой берилет да. Ошон үчүн биз кааласак каалабасак дагы ошого моюнубузга алып баш ийүүгө туура келип атат. Анткени динибизге туура келбеген жагдайларга дагы биз таасир эте албагандыктан мунун дагы укугу бар, мунун дагы укугу бар десе, укугу бар экен, диниме туура келбейт аттың деп кээде мындай тилиңди тиштеп отурууга туура келип атат. Бирок эми адам укугу деген аябай чоң маселе болуп аткандыктан, менин колумда бийлик болбогондуктан деп кээ бир ушундай аттың деген учурлары бар албетте. Анан сырттан карап эле дин жөнүндө көп өздөрүнүн ой пикирин билдиргендер да көбөйдү да. Учурдачы көбүнесе байкасаң алар сырттан карап эле сүйлөшөт да. Буларга кандай пикирдесиз? Биринчи балким ичине кирип карап коюш керекпи? Эми адепке ылайык ошондой. Бир нерсени карасаңыз, мен азыр туруп эле Айсулуу менен тиги Мээрим деген кыздарыбыз бар эмеспи? Кыргыздын сыймыктана турган кыздары, спортчу кыздары. Экөөнүн күрөшкөнүн отуруп эле сизге талкуулап баштасам, же болбосо тиги Айзада Тумакованын бийлегенин разбор кылып баштасам, прима балеринанын, сиз эмне дейсиз мага? Жана же элечегиңизди ороп отура беребесизби дейсиз да, көрдүңүзбү? Ар бир ишти талкуулоонун алдында, сын айтуунун алдында мен киммин, мен канчалык деңгээлде ушул маселени көтөрүп чыгууга, сындоого компетенттүүмүн деген маселени суроону өзүнө берүү дагы бул адептүүлүктүн көрсөткүчү болуп эсептелет. Же болбосо сиз экөөбүз барып алып Жаныш Кулманбетов агай сыяктуу, Раматылык Сарман Асанбеков агай сыяктуу театр сынчысы боло албайбыз. Экөөбүз Курманжандатканы көрөбүз дагы, ии сонун ойноду э деп кетип калабыз да максимум. Бул жарашыптыр, бул жарашпаптыр деп. Демек биз ал спектакльди барып театр сынчысы катары талкуулай албайбыз. Театр сынчысы болуш үчүн жок эле дегенде 4 жыл, 5 жыл өмүрүбүздү арнап окуп, анан тажрыйба топтоп, анан бир 50-60 чыкканда анан барып, тиги Имашева мындай кылып ойноп койду го десек анан жарашат да. Ошон үчүн бул адептин маселеси, бул өзүнө туура баа берүүнүн маселеси болуп эсептелет. Эми Аллах Таалам аларга өмүр берсин. Ошол диндин ичине кирип, динди түшүнүп калууну Аллах Таалам насип кылган болсун дейбиз да. Башка эмне кылабыз? Жакшы. Анан мусулман аял заты жөнүндө кеп кылып атабыз. Анан негизи эле мусулман аял заты кандай эне, кандай эже, кандай карындаш, кандай кыз, кандай келин болушу керек негизи? Аллах ыраазы болсун. Аябай сонун суроо болду. Мусулман аял заты жанагы эркиндик деген аябай сонун сөз бар да. Бул сөз аябай баардыгыбызга жагат. Мен дагы айтып калам, мен аябай эркин аялмын да, күйөөм койду менинче деген сыяктуучу, көрдүңүзбү? Эркиндик аябай мындай бизди азгырган, бизге кооз көрүнгөн мындай заманчивый деп коет го орусча, ушундай нерсе болот. Ушул эркиндиктин чегин билүү дагы бул адепке тиешелүү маселе да. Маселен,
күйөсү бар аял, баласы бар аял, эне аталуу аялдын орду башка болот. Жоопкерчилиги бар аял деген сөз да бул. Демек бул эмне деген сөз десе, сен бирөөлөргө таандыксың деген сөз. Биринчи албетте жаратканга таандыксың. Андан кийин сенин аброюңа, сенин репутацияңа көз каранды. Сенин атаң, сенин балдарың, сенин күйөң, сенин бир туугандарың, сенин эл жериң керек болсо. Демек мусулман аялзаты ушул эркиндик дегенде ушул опурталдуу нерсе ушундан абайлаш керек болот. Мен ушул нерсени напсим каалап турса дагы, менин талантым ташкындап мүмкүнчүлүгүм ушуга жол ачып турган болсо дагы, күйөөмө сөз тийип калбайбы, атама, бир тууганыма, балама кандай болуп калат экен деп бирөөлөрдүн көңүлү менен эсептешип жашаган адам болот мусулман аялзаты. Ал эркиндикти өзүнүн эрки менен, акылы менен башкарып, өзүнүн түшүнүгү менен жок мен ушул нерсеге баш ийем, ушул нерсени кааласам дагы кылбайм. Баламдын көңүлү ооруп калбасын, күйөөмдүн көңүлү ооруп калбасын, атамдын аброюна сөз тийип калбасын деген сыяктуу нерселер бул мусулман аялзатынын адебине тиешелүү нерселер болот. Анан милдеттери көбүнчө эркектер милдеттери көбүрөөк айтылат эмеспи? Аялдар үйдө туруш керек, алар милдеттүү эмес, үйдө үй карап балдарды караганга гана милдеттүү. Негизинен эркектерге көбүрөөк милдет берилген деп анан милдеттерге да токтолуп кетсеңиз, ушул эле атап өткөн эженин, сиңдинин, келиндин, кыздын мисалы өзүнчө бөлүнгөн милдеттери барбы? Жана бир суроо бербедиңизби? Кыз кишини энеси тарбия берип атканда үй оокаттарына гана тарбиялайт. Маселен, камырдын түрүн жуурушун керек, анан таза болушун керек. Бул аябай зарыл нерсе албетте үй бүлө курууда. Бирок биз азыркы учурда кыздарыбызга тарбия берүүдө ошол күйөө менен болгон мамиленин дагы маданиятын үйрөтүп коюшубуз керек да. Сен күйөөң үчүн эмнелерди жасоого милдеттүүсүң дегенде, сен күйөө үчүн сулуу болуп эле турганың жетиштүү деп күлүп калабыз го мусулман аялзаты. Бул милдеттүү түрдө жасай турган нерсе. Биз ойлойбуз, мен тамак жасап койдум, бүгүн лагман чойдум, манта жасадым, бирок башымды жууп эле күйөөмдү тосуп алсам болот деген сыяктуу деген. Бул жок, бул мусулман аялзатынын маданиятына туура келбейт. Ал милдеттүү түрдө күйөөсүн өзүн жасалгалап, өзүн кооздоп, биринчиден сырткы келбетин, андан кийин маанайын деген сыяктуу нерселер бул милдеттүү түрдө күйөөнүн алдында жасала турган нерселер. Биз ушул нерсеге көңүл бурмак турсун, такыр көңүлүбүзгө алып дагы койбойбуз да. Бала төрөп бердим, тамагын жасап бердим, ушул нерсе жетиштүү деп ойлойбуз дагы. Анан тилекке каршы ажырашуунун себептери да ушул нерсе болуп калышы мүмкүн. Аял өзүн карабайт, аял өзүн бир руханий жактан өстүрбөйт, ал бир кызыксыз болуп калышы мүмкүн, сериалдай болуп калышы мүмкүн. Баары предсказуемый. Келдиң, тамагын берди, анан урушту бир сыйра, анан каяка бардың, эмнеге чыктың деди деген сыяктуу нерселер. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн күйөөнүн алдындагы милдетин билиш керек. Балдардын алдындагы милдети кандай дегениңизде, балдар бой жеткенге чейин эне анын жанында болуп тарбия бериш керек. Мукаллаф учур деп атабыз шариятта. Бул бир 13-15 жашты мисалга алганда ушул учурду көзгө тутушубуз керек дагы. Мен коомго чыгууга милдеттүү эмесмин, акча таап келүүгө милдеттүү эмесмин, бирок ушул күйөөм үчүн өзүмдү кооздоп, жасалгалап, жакшы маанай менен үйдөгү бир жакшы атмосфераны, жылуулук бардыгы ушул жерге чогулганды каалагандай болган бир атмосфераны түзүп, анан балдарым ушул мукаллаф болуп кеткенчекте тарбия берип, жетишип калышым керек деген жоопкерчилик анан шашылуу болуш керек. Анан албетте бир туугандарыңдын астындагы милдетиң болот, ата анан алдындагы, маселен, эн атаны сөзсүз ыраазы кылуу, анын батасын алуу, алар сага муктаж болсо аларга кызмат кылуу деген сыяктуу нерселер бар. Анан мен эркинмен, өзүмдү өзүм сүйүшүм керек, өзүмө көңүл бөлүшүм керек деп жанагы өзүмчүлдүк менен кетип калуу деген такыр мусулман аялзатына жарашпай турган нерсе. Келиндин дагы, келиндик мисалы кайын журттун алдында өзүнүн кандайдыр бир эми биз имидж жөнүндө сүйлөшүп атабыз, имидж болуш керекпи? Бул жерде караңыз, кыргыз аялзаты деген булар өтө бир кыйын жүктү көтөрүп жүргөн аялдар болот да. Маселен, Европанын батыш өлкөлөрүнүн көп аялдары бул нерселерден эркин. Жанагы сиз башында айтып өткөндөй, мен өзүмдү сүйүшүм керек, мен өзүмдү өнүктүрүшүм керек деп жанагы жанындагы алардын айтуусу боюнча аларга жолтоо болгон нерселердин баардыгын жылдырып коюп, өзүнүн баягы жеке баалуулуктарынын үстүндө ойлонуп, анан жеке бир кызыкчылыгын көздөп жашаган адамдар. Бирок ушул кыргыздын кызы, кыргыздын келини, кыргыздын аялы, кыргыздын энеси
Üblөнүн жүгүн, үйблөнүн түшүгүн керек болсо элдин жүрттүн мекендин түшүгүн көтөрүп койгон аялдар да. Ошондуктан булар абдан бышык, булар аябай ушундай сый урматка көздүн карайгендей сактоого чындап татыктуу аялдар деп ойлойм да ушу кыргыз аялзат. Анткени байкуштар карасаңыз дининде, шариатта кайната менен кайненени разы кылуунун кереги жок, аларга сый урмат менен эле мамиле кылып коюшуңуз керек десе деле байкуштар тырып бурап ошолорду разы кылганга аракет кылышат да. Мындай көзүнүн агы менен айланып Алла ыраазы болсун ушундай келиндер аябай көп. Демек бул эмне десе, бул дагы болсо энеме атама сөз тийип калбасын деген жоопкерчилиги жанагы кыздын. Энеден тарбия көрбөй келиптир деп туугандарыма, ата энеме сөз тийип калбасын, айылыма сөз тийип калбасын, уруума сөз тийип калбасын. Ушул нерселер чындыгында аябай сонун нерселер. Биз бүгүнкү күндө жүгүбүздү жеңилдеткибиз келип, булардан кутулууга, булардан арылууга аракет кылып атабыз. Бирок бизди сактап турган, кыргыз кылып турган, биздин баркыбызды, кадырыбызды кармап турган өзөктөр ушулар болуп эсептелет да. Бирок баягы өзүбүздүн жүрөгүбүздүн тынчтыгы үчүн бир нерсени билип коюшубуз керек. Эми адамдар ар кандай болот экен да. Кээде оту менен кирип, күлү менен чыксаң деле сенин турган турпатың жакпашы мүмкүн, маселен, бир адамга жакпашы мүмкүн. Ошол учурда жүрөгүмдүн тынчтыгы үчүн, мен мага булар ыраазы болбосо, мен Алла Тааладан жаза албайт экенмин. Мен өзүм тараптан адептүүлүктү көргөзүп, буларга кызмат кылып кое берейин. Бирок жүрөгүм тынчтан, булардын ыраазычылыгын сага кереги жок. Бары бир, бирок сыйлаганыңды уланта бер деп өзүңдүн тынчтыгың үчүн ошол нерсени билип алуу зарыл. Бирок менин динимде мен булардын ыраазычылыгын алууга милдеттүү эмесмин. Мен динимде булардын тамагын жасага милдеттүү эмесмин. Мен буларга күң белем деген нерседен алысыраак болушубуз керек. Анткени кыргыздын каада салтында ал мустактан бери кыргыз келини улууларга чай сунуп, ийменип, төшөгүн салып берип, бутун жууп берип, сүрүп берип деген кызматтар эмне үчүн десе, алардын дубасын алып калалы, батасын алып калалы деген аябай сонун адепти көрсөтө турган нерселер да. Абдан жакшы. Анан сиз бизге караганда эми биз болуаткан нерселерди гана көрө алгандардын катарына кирсек, сиз ошол кыз келиндерге канча сабактарды берип, алар менен иштешип, үйрөтүп жүрөсүз. Анан ушул биздин кыздарга мындай өнүгүүсүндө болобу, кандай жетишкендиктер болуп атат, жана дагы сиздин өзүңүздүн байкооңузда дагы кандай жетиштирүүчү нерселер керек болуп атат? Биз жакын арада Ош Жалал Абад жерлерине барып сабак өтүп келдик. Аябай сүйүндүм, анткени Ошко 5-6 жылдан бери каттап сабактарды өтүп жүрөбүз. Элдин чындыгында илимге болгон талабы, өскөнү баарыбызга көрүнүп атат. Буну байкабай коюу таптакыр мүмкүн эмес. Экинчи, адептин бир тепкичке көтөрүлгөнү көрүндү да. Мурун, мисалы 5 жыл мурун барганда, баягы өзүңдү, мен эми мурунку кесибим артист болгондуктан артист эле сезип келчүмүн. Анткени барып баягы сени жулмалап 300 адам сүрөткө түшөм деп эличегиңди бирөө тартып, этегиңди бирөө тартып мындай айлан кетип келчү да. Азыр мындай бир жолу айтып сабыр кылып коесуздар, адепти сактап сүрөткө түшпөй эле коюңуздар дегенде бир сөз жетиштүү болуп калыптыр. Бардыгы тынч отуруп, бардыгы телефонун көтөрбөй, бирөө дагы кирип чыкпай, бирөө дагы сүрөткө түшөм деп сени беймаза кылбай, адепти сактап сенин ошол илимге арнап аткан убактыңды сыйлап калганы көрүнүп атат. Бул биринчиден. Экинчиден, сүйүндүргөн бир жагдай, балким менин аудиториям ошондой, анткени балким илимдүү устазаларга аябай жолукчандар барат. Аудиториямдын 50-60% жолугу жоктор, анан жаштар. Бул нерсе абдан сүйүндүрбөй койбойт. Анткени эмнеге сүйүндүрбөй койбойт десе, өсүп өнүгүп бир канча тилди үйрөнүп бизден алда канча интеллектуалдык жактан жогору турган жаштар динин үйрөнүүгө болгон дилгирлегендиги көрүнүп турат. Ушул нерсе абдан сонун нерсе болуп атат. Жетиштирүүчү дагы нерселерди байкадыңызбы? Жетиштирүүчү кайсы жактан өнүгүш керек экен дегенде, биз мына эртең жакын арада ушул бекер семинарларды берүүнү улантабыз. Ошол учурларда биз ушул улуттук кийимди дайыма пропаганда кылып келип атпайбызбы 10 жылдын аралыгында? Ошол жерге сөздөн ишке төлөө деген максатта дресс-кодду дайыма улуттук кийим кылган атабыз. Маселен, эмнени өстүрүш керек дегенде, адам көп сүйлөгөн нерсесин ишке ашырыш керек же сүйлөбөш керек. Келген адамдар 100% улуттук кийим кийип келсин, аларга сабакка катышуу бекер деген сыяктуу э, маселен. Анан экинчи тарабы, биз бир нерсени аябай кулагына, жүрөгүнө куюп жеткизишибиз керек. Өзүңөр айткан жашооңорда практикалаган гана нерсени сүйлөгүлө. Мындай жөнөкөй кооз сөздү сүйлөгөндөн арылышыбыз керек болуп атат. Анан кийин ушул илимди бир мактаныч катары,
же болбосо кадыр баркын көтөрүү бир ыкма катары колдонбошубуз керек болуп атат. Муну чындап жүрөктөн жүрөккө жеткирип, ушул дагы ушул нерсени билип алса экен деп күйүп жанууну кошуш керек болуп атат албетте. Кооз сүйлөгөндү үйрөндүк, эми убагында унчукпай калууну үйрөнүш керек болуп атат. Ушул унчукпай калуу боюнча да кошумча алып кетсеңиз, негизи аялдарга бул оор келүүчү нерсе болуш керек. Ошол эле баягы эки адам ушак маселесине да көп аралашып калган учурлар болот го. Ушуга да токтоло кетсеңиз, кантип өз убагында токтоп калуу керек? Кыйын маселе. Айрыкча аял ар дайым бир нерсе менен алек болуп жашаш керек да. Бир нерсе менен алек болуп жашай дегенде кандай? Үйүңүздө бир үч кичинекей балаңыз болсо дагы, ошол балаңыз уктап аткан жок дегенде 2 саат учуруңуз болот. Ошол учурду жанагы адебиңиздин үстүндө иштөөгө, өзүңүздү өнүктүрүүнүн үстүндө иштөөгө арнаңыз. Онлайн сабактар бар, китептер бар, Кудайга шүгүр деген сыяктуу. Адам бир нерсе менен алек болбосо, өзүн өнүктүрүү, өзүнүн жашоосун толтуруу, өзүнүн жашоосун бир маңызга бөлөө менен алек болбосо, ал сөзсүз башка бирөөнүн жашоосуна кийлигишип кетүү коркунучу бар. Бул адам үчүн эң өзүн өзү кемсинтүүнүн эң бир түздөн түз жолу болуп эсептелет. Анткени элестетиңиз, Алла Таала сага бир кичинекей жашоону эле ролоп берип койду. 30 жыл, 40 жыл, 50 жыл болбогон бир жашоо, көз ирмем жашооңду өзүң жашап жетишпей атып, анан бирөөнүн жашоосуна арнап берип койгонуң бул сен үчүн аябай мындай обидно да, орусча айтканда, көрдүңүзбү? Ошон үчүн биз өзүбүздүн жашообузду толтуруу менен алектенишибиз керек болуп атат. Анан пайгамбарыбыз алейхи салату вассалам айткан, ушакчы бейишке кирбейт деп. Буну билиш үчүн дагы илим алышыбыз керек болуп атат. Анан анын сахабалары сурады, дейт, Аллахтын элчиси, эгерде биз адам жөнүндө аркасынан туура эле нерсени айтып атсакчы десе, ошол туура нерсени аркасынан айтып атканыңар ушак деди. Бирок адамдын аркасынан туура эмес, ага тиешеси жок сөздү айтып атканыңар бузукулук деп айтып атат да. Ошондо биз бүгүн ушакчы эмеспиз, биз бузуку болуп атабыз бүгүнкү күндө. Анткени ушак дегенибиз эмне десе, көрдүңүзбү? Ушак дегенибиз адамдын аркасынан айткан туура эле нерсе, бул ушак экен. Демек адамдын аркасынан такыр сүйлөбөш керек экен. Адамдын аркасынан сүйлөө кайсы учурда макул десе, адамдын көзү жокто мактап коюу. Маселен, экөөбүз бул жерде отуруп бир устазды, устазаны мактап койгонубуз жакшы эле көрүнүш да. Алла ыраазы болсун, мындай-мындай сонун ишти кылып атат деп. Бирок башка бир туура болсо дагы аркасынан сүйлөбөгөнгө мындай тилибизди тиштегенге үйрөнүш керек. Тилди тиштөөгө бизге азыркы тил менен айтканда эмне лайфхак бар десе, бул зикир менен жүрүү деген э. Бир нерсени келатканда эле аузу биллахи мин шайтан режим, жок дегенде Аллаху акбарды кайталап кой, жок дегенде астагфируллахты 100 жолу кайталап кой, жок дегенде субханаллахты кайталап кой деген сыяктуу. Демек аял өзүн бир нерсе менен алек кылып, максат коюп, максаттарына мөөнөт коюп, анан аны ишке ашырып жашоо менен алектениш керек болот экен да. Абдан жакшы. Айжан эже, биздин убактыбыз соңуна жакындап калыптыр. Сиздин бүгүн бизге келип жагымдуу маек куруп бергениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Кармаган орозоңуз кабыл болсун. Амин. Берекелүү Рамазан программасы.